Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр, Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мен силерге бул чыгарышта мына ушул силер көрүп турган таза гисар кочкорлорду көрсөтөм. Сатылат, туугандар. Силер көрүп турган эки кочкор өзгөчө колдо багылган таза гисар кочкорлор сатыкка коюлду. Бул кочкорлор азыркы учурда Баткен шаарында, туугандар. Так, бирөөсү мына ушул силер көрүп турган биринчи кочкор, бул төрт тишке жаңы өткөн. Ал эми аркы экинчи силер көрүп турган кочкор болсо алты тишке жаңы өткөн. Бирөөсү, мына алдыңкысынын бою 95, ал эми мына узуну болсо бул 1,5 чыгат. Ал эми экинчи силер көрүп турган кочкордун бою 98, узуну бул дагы 1,5 чыгат. Бул кочкорлорду гисар кочкорлорду выставкага алып чыксаңыздар боло турган кочкорлор, салмагы дагы жок дегенде 200 килограммдан салмак баса турган кочкорлор. Бир колдо багылган, 7-8 айдан бери өзгөчө көңүл буруп багылган кочкорлор азыркы учурда тез арада сатыкка коюлду. Эч качан колдон чыгарбаңыздар, экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. Азыр ээси менин жанымда, ээсинен сиздерге бир эки маалымат алып берем. Салам алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам, жакшы. Бул кочкорлорду 7-8 айдан бери багып жүрөм дедиңиз, э? Ооба. Так, кандай, бир жакшы көңүл буруп бактыңыз? Ооба, эми бул кочкорлор эми малы көп, тукумдук урукка козу алам деген адамдар болсо боло турган. Боло турган, колдон чыгарбагыла деп сунуш берем да. Так, мына сиздерге жакындан дагы бир көрсөтөйүн, уруктукка алсаңыздар болот. Мына караңыздар, өтө жакшы кочкорлор экен. Мага могу экинчиси өтө жакты, өтө чоң кочкор, таза гисар кочкор. Гисарга кызыккан урматтуу биздин көрүүчүлөр, сөзсүз түрдө муну колдон чыгарбаңыздар. Так, баасы канча эми, баасын айтыңчы. Кызыккан адамдарга бул өтө жакшы кочкорлор экен. Бул уруктук кочкорлорду ар бирин 100 миңден дэм кеми бар. 100 000 сомдон экөө, э? Ар бири 100 000 сомдон, 200 000 сом сурап жатат. Чогуу алам деген адам болсо, жакшы эле түшүп берем. Эгер чогуу экөөнү тең алам дей турган болсо, жакшы эле кем болот, э? Ооба. Жакшы түшүп бересиз. Мына уктуңуздар, 100 000 сомдон сурап жатат бул кочкорлорго, туугандар. Эгер сиз экөөнү тең чогуу алам дей турган болсоңуз, жакшы эле кем болот. Бир бирден алсаңыздар дагы, бирок бир аз түшүп берет. Бул жагы соодалашуу, бул сиздерден. Баасын биз силерге айтып койдук, 100 000 сомдон сурап жатат. Негизи кочкорлор жакшы экен, караңыздар, колдон чыгарбаңыздар. Экранда телефон аркылуу байланышыңыздар, адреси Баткен шаарында жайгашкан. Тез арада сүйлөшүп, сиздер алып кетиңиздер. Сиздерге насип кылсын, көрүшкөнчө.